140 квадрат метр болгон ушундай жаркыраган үй, баардык шарттары менен, центральный канализация, мектеп, бала бакча үйүңүздөрдүн жанында, достор, сатууга чыкты. Баасы 117 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Өтө ичи да, сырты да, жашылдандыруу, очоккана, бүт баардыгы сиздер үчүн мощный шарт түзүлгөн. Достор, сатылып аткан үйгө баруу үчүн светофор Гагарина, өйдө тарабын ала турган болсок, бул жерде Ахунбаева, мына ушул светофор Ахунбаева, мына экөөнүн ортосунда, Ак Дөөлөт көчөсүндө сатылып аткан үй жайгашкан, ушундан бир 200 метр аралыкта. Достор, тегерек чети ушундай пескоблок менен тосулган. Мына үй короо тарапка кире турган болсок, сонун болгон бул жерде жашылдандыруу, автоунаа үчүн бөлмө, ошондой эле центральный канализация полный. Участок 3-6 сотук, почти 4 сотук десек болот. Үйдүн ичинде да суу бар. Эми үйдүн арт тарабын өтө турган болсок, достор, мына үйдүн арт тарабында бул жерде навес аккуратный болгон. Достор, бул жерде очокканага ылайыкталган, бул жерде дагы бир склад, центральный канализация бар. Мына сырткы ажааткана, кошуна менен мыйзамдуу чектер сонун болуп сакталган. Достор, короонун ичине баа бериңиздерчи. Алма, бул жерде коконгиляс, гүлдөр, арчалар өтө бир сонун экен. Андан сырткары үйдү ала турган болсок, үйдү да мощный кылып чек-чейте ремонт берилиптир. Достор, мына сыртынан утепление болуп, текстура тартылып, 140 квадрат метр болгон үйдүн ичинде баардык шарттар бар. Үйдүн ичин көрсөтөлү. Достор, кире бериш өтө аккуратный болгон, таза, потолоктору бийик. Мына оң тарапта, достор, бул жерде топка жайгашкан жана ошондой эле бул жерде душ, баардык автомат машинка, центральный канализация, баардык ичи бар. Кире бериш сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде өзүңүздөр көргөндөй кенен кухня, терезелер пластиковый. Мына, достор, үй 140 квадрат метр, абдан кенен. Бул жерде дагы бир зал, андан сырткары дагы бир бул жерде конок бөлмө, абдан кенен, ремонту да мощный, жарык, ачык, эки терезе күн өйдө жактан тийген тарабында турат экен. Отопление бар, чугунный батареялар жана ошондой эле бул жерде бир спальня, андан сырткары бул жерде дагы бир экинчи спальня жайгашкан. 505 707 604, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, эң жакшы жерден үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп кетиңиздер. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.